Аалымдын өлүмү ааламдын өлүмү сыяктуу деп бекер айтпайт экен. Чубак эжекебиздин өткөнүнө да бир жыл болуптур. Ошол күнү эртең менен таңкы намазга чыккан болчумун, жамаат менен намаз окуп атып. Бирок чыгып баратканда интернеттен окуп калдым: Чубак эжеке оор акыбалда, ооруканага түштү, дуба кылып коюңуздар деп. Карасам, биздин имамыбыз, молдокебиз маанайы аябай чөгүңкү, аябай көңүлү чөгүп калган. Анан намазды да ушунчалык сабырсыз окуду. Окуп атып, өлгөн адамга айтылчу аяттарды дагы айтып өттү. Жүрөгүм шу дей түштү, бирок сыр берген жокмун. Демейде өзү дуба кылчу эле, бата кылчу эле, бирок мени көрүп калып айтты: «Сиз дуба кылып коюңузчу», — деп. Анткени дуба кылганга дагы анын күчү жок эле, анын күчүлүгү жок эле. Мен эми аманчылык, тынччылык, бакубатчылык, элге, жерге береке, ыйман, адамдарга ынтымак тилеп дуба кылып, бирок сөздүн учугун мынтип уладым да: «Азыр мен интернеттен көрдүм, Чубак эжекебиз катуу акыбалда, шыпаканага түшүптүр, Кудай шыпа берсин, дуба кылып коелу», — деп. Ошондо алдымда турган жаш имам ушундай көзүн көтөрдү, көзүндө жаш толо болчу. «Чубак эжеке азыр өтүп кетти», — деди. Билбейм, мен деле көз жашымды токтото алган жокмун, анткени орду толо турган нерсе бар, орду толбой турган нерсе бар. Чубак эжекебиз көзү өтсө, анын орду толушун элестете албайм да, анткени бир өзгөчө инсан болчу, жан дүйнөсү башкача, адамдарга мамилеси бир жумшак, ошол эле мезгилде чөккөн көңүлдү көтөргөн, анан илими өзүнчө бир казына болчу. Ошого карабастан өзүн төмөн тутат эле, «Мен чала молдомун, илим билимим жетишпейт» дейт болчу. Ал мындай бөлбөйт эле: дүйнөлүк илим, анан кийин акырет илими, дин илими депчи. Колуна тийген китептин баарын окуйт болчу. Физиканы жакшы билчү эле, математиканы жакшы билчү эле, мектепти алтын медаль менен бүтүргөн. Ортобузда бир туугандык мамиле бар болчу. Билбейм, көз жашымды ошондо кармай алган жокмун. Мени менен катар отургандардын баардыгы жаш баладай ушунчалык өңгүрөп ыйлашты. Билесизби, канча бай өлдү, канча бий өлдү, канча падыша өлдү, ыйлагандарды көргөн жокмун. Бирок Чубак эжеке өлгөндө, Элмирбек өлгөндө кыргыз эли аябай ыйлады. Биз байлыктан наркты, маданиятты, рухту, илимди жогору койгон элбиз. Ошону менен кылымдан кылымга жашап келатабыз. Чубак эжеке жок, бир жыл деле өттү, убакыт өтө берет экен, адам баарына көнөт экен. Бирок дагы деле сагынып атабыз, ушунчалык сагынып атабыз. Бирок Чубак эжекенин жок экендиги билинбейт, анткени анын жаздырып койгон видеолору дагы деле бизге насаат, дагы деле бизге жол көрсөтүп атат. Устатыбыздын рухуна багыштап бүгүн куран окудук. Жаны жаннатта болсун, устатыбыз менен акыретте, бейиште бирге болушту насип этсин. Чубак эжекенин жолун улаган чыгаан, илимдүү, билимдүү молдокелерибиз, аалымдарыбыз дагы да көбөйө берсин. Ошон үчүн дуба кылабыз.